Ben İslam Hacı, 88 yaşındayım. Bizi sürgün eden de Stalin. 1944 yılda geldik Kırgızistan ülkesine. Allah razı olsun Kırgız ülkesinin rehberlerinden, komşulardan. Her biri bir ekmeği orta bölüp yarısını bize, yarısını kendileri yediler. Bize hürmetleri çoktur. Aha, bugünkü yığıncağımızda bir Allah'a şükür olsun ki Kırgız Türk Asosiyasyası'nın liderleri teşkil etti bu sufralarımızı. Allah razı olsun Kırgızlardan da Türklerden de. Түрк менен кыргыздын ортосундагы достугубузду айтып кетти, жакшы. Мен мисалы өзүм Таластан болом. 30 жыл түрк Хасан аке деген киши менен 30 жыл коңшу болуп жашадым. Биз ата баладай болуп, бирибизди бирибиз сыйлап, мени балам деп койчу, мен аны атам деп койчу элем да. Анан ал киши көзү өтүп кетти. Биздин түрк кыргыздын жашообузу, бирибизге бирибиз абдан байланышканбыз. Биз түрк эли менен илгертен доспуз, илгертен карым катнашыбыз бар. Мына бүгүнкү тоюбузду жакшынакай кылып, бизди да чакырып, ушул уюштуруп аткан уюштуруучуларга Аллахым ыраазы болсун. Ушул жерде биз жакшынакай элдер менен жолугушуп, жакшынакай элдерди көрүп, анан ушу түрк элибиздин сыйын көрүп дегендей, тоюбуз жакшы өтсүн, аман эсен, баардыгы жакшылык болсун. Kırgızistan'da yaşayan Ahıska Türklerinin 80. Yılı Geleneklerin Kutlanması adlı programımıza hoş geldiniz. Üç ülke: Kırgızistan, Kazakistan, Özbekistan. Biz üç ülkeyi de onların milletlerinde hürmetliyoruz. Bir de onlara saygımızı bildiriyorum. Teşekkür de ediyorum. O yıllarda ne ki acılık çok idi. Bir kırık ekmeğine, evlerine, sıcaklığına paylaştılar. Ellerini bize uzattılar. Biz Kırgızistan'da yaşıyoruz. 80 yıldır. Biz bu Kırgız halkına çok razıyız. Allah Kırgızistan'ımızı her vakti saklasın. Milletini de Allah hiçbir acı göstermesin. Biz Kırgız milletine razıyız. Sağ olsunlar. Болуп атат. Ушу бизге келип, 1944-жылы оор согуш кездеринде, ошол кездерге зордоо менен Кыргызстанга депортация болуп келген түрк элдеринин бүгүн 80 жылдыгы. Эмгектерин айтканда, мен ушул байрам катары келгендердин баардыгын байрамыңыздар менен куттуктаймын. Урматтуу Ахыска түрк эли, урматтуу Атам Латифович, сиздерди бүгүнкү Ахыска түрк элинин Кыргызстанга келип байыт алышып, 80 жылдык мааракеңиздер менен куттуктар, өз элиңиз жана жеке өзүмдүн атымдан куттуктайм. Kırgızistan'a gelen Ahıska Türklerine Kırgızistan ellerini açtı, bağrını açtı, onları kardeşler olarak kucakladı. Bu bizim Türkler olarak birbirimize verdiğimiz desteğin, tarih boyunca dayanışmamızın en güzel örneği. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Türkiye Respublikası adına, Türk eli adına Kırgız eline densoğluk, ıntımak dağlayım, bir Dağı, Avtonomuz Karagırgız Respublikası'nın Düzgön'ün 100. Yılı kutlu olsun. Ahmet. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ahıskalı Türklerin sürgün sonrası Kırgızistan'a gelmeleriyle Kırgızistan halkı onlara kucak açmış ve Büyük bir misafirperverlik göstermiş ve 80 yıldır Kırgızistan halkı ile birlik ve dayanışma içinde yaşamaktadır. Bu sadece bir dostluk hikayesi değil, aynı zamanda karşılıklı güven, saygı ve kardeşlik üzerine kurulu güçlü bir ortak yaşam sembolüdür. TİKA olarak bizler de bu kardeşlik köprüsünü güçlendirmek için çalışıyor ve projelerimize bu doğrultuda yön veriyoruz. Биз баарыбыз чогулуп, мына Акыска түрктөрдүн 80 жылдык тоюна баарыбыз келгенсиздер, келип ушу жакшынакай кубаттап атканыңыздар үчүн абдан силерге абдан ыраазычылык билдирем. Биринчиден айтарым, ушу акыска түрктөрдү 1944-жылы 14-ноябрда сүргүн болгондо Сталиндин ушул жерине өзүм барып келдим. Барып, ошол жердин барып эли менен сүйлөшүп, ошо акыска түрктөрдүн жеринде ошондо грузиндер, армяндар бар экен. Ошо жашап аткан жерде ошолор менен сүйлөшсөм, алар ушунчалык нааразы болуп атат. Эми Сталиндерге сүргүн кылганда булардын кетип калгандарга алар абдан өкүнүчтүп атат. Аларды жерде жашап аткан эл, айылдардын баары бош калыптыр да көбү.